Айланып берет как. А? Ачыдан келген өспүрүм деп бүгүн мына Гавриловка айылына тартып атабыз. Ушул көк бышты экен. Азыр тиштерин дагы көрдүм. Өтө зор деп атат го эси. Да. Ну. Мен ютубка чыгып сени там. О, ютубка чыгасыз эми, атыңызды айтасыз да, маалыматыны. Ары бери бастыра бериңчи. Көрүүчүлөр байкасын, жактырсын. Бир минесин ал сен да укам. Анан элдерге ошол дубалга салбадым укам, айтып коеюн. Мен этип аткам. Ушул жаман жинди да. Дубалга асырып койгом укам, айтып коеюн. Попторду жин кетет. Хей! Хей! Катуу тарбияны берип таштаган окшойсуз. Укам, мен жин берип койгом да негизи. Мен үн менен берем да укам. Турбайм укам. Йону. Жакшы экен. Келиң, акем, аттын маалыматын бере берели тайдын. Укам, сага айткандай нерсе укам. Купочкам. Каяктан келген өзү? Ачыдан укам. Ачыдан. Чоң ачыдан. Баягы Мирлан укам, бул теги күчтүү деп келген да укам. Ама жылоосу жайында укам. Жашычы? Таза бышты. Өзүңүз көрдүң, азуу. Көрдүм. Азуу тишинен көрсөтүп койгон. Азуу. Тиши бар, а, майда тиш. Майда тиш. Азуу жок укам, жок, азуу жок. Азыр кичине бөртүп калыптыр, э? Жок, бир жагында жок. Тиштери жакшы экен. Бою канча чыгат? Билбейм да укам. Сен. 1.50дөн жогору да. Жа, 50дөн го жогору. 1.50дөн жогору деп кое берели. Мындай кылыңчы. Көз өлчөмгө 55ке чейин барса керек э мындай. Билбейм укам аны. Ооба, эми чын эле Жок, айтыш чоң керек да. көрүнөбү? Жакшы эле да, эми кичинекей эмес. Кичинекей көрүнө берет. Эмне дейм, мен кичинекейинен чоңойттум да. Жок, 50дөн чоң да билбейм го, бирок 50дөн бийик. Буту кол тазабы? Укам, абсолютно укам. Кыял жоругу жакшыбы? Бир да кыялы жок укам. Бир кичине бош турат, эркелейт да, анан барсаң чыкканда сүйрөп чыгып кетет да бир. Таттырат. Колдору мазель болуп кетет, сүйрөп кетет да. Жакшы экен. Өткөндө Сары Булакка Улакка да бардым деп аттыңызбы? Биле, бара албай калдым да укам. Мен бардым, бир ат эмне унутуп алдым да. Азыр болду, айыгып калды. Айыгып Айыктыбы? Бир. Көрдүңбү? Суулдурга эмне бир нерсе кесип алдыңызбы? Мынандай кылып, мынандай. Такалатып аткан мынандай. Көрдүңбү? Кесип кетиптир энеңиз. А, эч нерсе эмес да. Ооба. Лезвие менен тилип салат го аттын оозун. Мен айыктырып койдум да укам. Жакшы экен. Баасын канча дейсиз көк ат тайдын? Билбейм да укам, ошо эл баа берсин, мен айта албайм да. Бирөө эле деп коюп, анан мен ыраса ит кылбасын укам. Мен буга улак ашырып, топторго жинди кылып койгом, көрсөтүп койгом укам арыгында. Укам, башын бир кайрыбай уруп барат укам. Мен топко катып салам укам. Көрдүм, ана жерде өтүп турат, кончунда камчы тыгылып. Жакшы экен, аке. Баасын айтып койгонуңуз жакшы эле да, мынча кеми бар деп. Сиз деле айтып коесуз. Мен эми бирөөнүн атына баабы Эми сиздин малыңыз болсо канчага баалайт элем? Билбейм да. Эми мунун өзү тегин мээнет кылган сиз. Баардыгын өзүңүз билесиз, өзүңүздүн мал. Бир бааны айтың эми. Ошого карап сурашат да. Мисалга канча дейсиз? 250 деп көрөлүбү? Макул. Сурайт да. Сурайт. Жакшы. Мүчөлөрү кандай укам? Жакшы. Жаман эмес. Жаман эмеспи? Жакшы. Кашек ат эмеспи? Жок, жакшы. Укам, башычы? Жакшы. Баары эле жакшы экен тайыңыздын. Эми мин укам. Эми. Ооба. Келиңиз, эми номурду айтың. +996 75 54 91. WhatsApp прямой барбы? Бар, эки атаң бар. Жакшы экен. Ушул ат YouTube'га чыгарабыз. Кааласа. Мына ушул Гавриловка жеринде. Ооба. Мына ушул ат экен. Бою башына өзүңөр мындай ченеп алсаңар болот. Бул акебиз деле бою узун экен. Мен 1.79мун, э. Ошондо атыңыздын боюну ушу 50дөн өйдө 55ке чейин болсо керек. Туурасын айтыш керек да эми. Бирок узун субагай байкадыңбы? Жакшы экен.